Эмне үчүн таксисттер эч качан байыбайт, эч качан чоң акчага ээ боло алышпайт. Анткени дегенде таксисттер бул болгону мисал, таксист сыяктуу адамдар булар күнүмдүк акча таап көнүп калышкан. Алар бутунун астында гана акчаны көрүшөт дагы, бутунун астынан 5 кадам ары акчаны көрө билишпейт. Анткени дегенде алардын көз карашы ошого көнүп калган. Алар күндө өз убактысын акчага сатууга көнүп калышты. Алар өз убактысын акчага сатып, акчага алмашып жүрүп, өмүрүн сатып жүрүп өтүп кетип атышат. Эмнеге дегенде алардын көз карашы ошондой болуп калды. Булар күнүмдүк акчага таап көнүп калган адамдар эртеңки күндө чоң акча тапса болчу, мүмкүнчүлүктөрдү алар көрбөйт, карабайт. Анткени дегенде алардын фокусу жанагы очки кийип алса, мисалы үчүн жакындатчу очки жакындатып берет, алыстатчу очки алыстатып берет. Ошол сыяктуу жакындатып берген очкини таккан адам алысты көрбөгөндүктөн ал жакынды көрүп калат. Бирок ал очки жок, алыстагы нерсени көрбөй калат. Ошол сыяктуу бул адамдар дагы ошол дайым жана жакындатчу очкини тагып алып, өзүнүн бутунун астына гана акчаны көрүп жүрүп көнүп калды. Ар жактагы акчаны көрбөй атат алар. Мен бир убакта ушул сөздү айтканда, бир акылма мага айтканда мен таң калган болчумун, бирок менен көптөгөн таксисттер менен сүйлөшүп жүрүп ушуну байкадым. Бул таксисттерге гана тиешелүү эмес, бул баардык күнүмдүк акча таап ошол менен алек болгондорго тиешелүү. Пандемия учурунда көрдүк, көптөгөн адамдар ошо күнүмдүк акча таап көнүп калгандар акчасы жок калышты. Анткени дегенде алардын акча түрүндө запасы жок. Алар эртеңки күнгө иштөө деген аларда ой жүгүртүү жок. Ошол себептен алар эч качан байышпайт. Алар болгону бир формуланы билет. Мен бүгүн иштедим, бүгүн акча таптым. Эртең иштедим, эртең акча таптым. Эртең иштебей калдым, акча түшпөй калды. Бүгүн иштедим, акча түшпөдү. Эртең иштедим, акча түшпөдү. Үчүнчү күн иштедим, акча түшпөдү. Бирок бир жылдан кийин мен иштебесем да акча түшүп атат деген формуланы алар түшүнбөйт. Алар бизнес деген система, ушул сыяктуу нерсени, инвестиция деген нерсени алар эч качан түшүнүшпөйт. Алар күнүмдүк акчаны гана түшүнүшөт. Бул көпчүлүк айлык майынага иштегендер, бул көбүнчө базарда отуруп соода кылгандар жана башка көпчүлүк чакан ишке көнүп калган адамдардын ой чөгүртүүсү ушундай болуп калат. Алар эртеңки күндөгү көбөйчү, чоң акчага айланчу бизнес мүмкүнчүлүктөрдү же деги эле мүмкүнчүлүктөрдү алар көрө билбейт. Ошон үчүн алар эч качан байыбайт. Бул адамдар өздөрү ошол жолду тандашты. Ошон үчүн буга депутаттар же өкмөт же олигархтар же байлар күнөөлүү эмес. Буга ал адамдар өздөрү күнөөлүү. Ошон үчүн ал адамдар өкмөттү, мамлекетти, депутаттарды күнөөлөп эле коюшсун. Алар андан көрө өздөрүн күнөөлөшсүн.